Быйыл белгилүү хирург, профессор Исахунбаевко 110 жыл толсо, жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илим изилдөө институтунун түптөлүшүнө 15 жыл болду. Мындай кош майрамга утурлай өткөрүлгөн иш-чарага ата мекендик жана чет өлкөлүк дарыгерлер катышты. Алар Ахунбаевдин жасаган эмгегин, медицинага кошкон салымын, чет жактагы ири өлкөлөрдө окуган докладтарын айтып эскеришти. Саканович, он часто был у нас в институте. Иса Конович, жоопкерчиликтүү, эмгекти сүйгөн, чынчыл адам болчу. Өз ишин мыкты билип, мындан башка да көп тармактарга кызыкчу. Ал Бакулева менен дос болчу, анын устаттары менен да тааныш болчу. Хорошо знаком с Бакулевым, он дружил с Савельевым. Эл аралык илимий практикалык конференциянын жүрүшүндө чет өлкөлүк кардиохирургтардын катышуусу менен атайын мастер-класс өткөрүлдү. Анда чет жактан келген коноктор жүрөк кан тамыр ооруларын дарылоонун жаңы ыкмаларын үйрөттү. Саламаттык сактоо министрлигинин жардамы менен биз Саудовский фонд развития деп өнүктүрүү фондунун 1,5 миллион доллар АКШ долларына грант утуп алдык. Ошол гранттын негизинде биз көп керектелүүчү жабдыктар менен толуктанууга ишенип турабыз. Ошол керектелүүчү нерселерди оборудование жаңы түрдөгү оборудование аспаптарды алганга аракеттенип атабыз. Иш-чаранын соңунда Германиянын Ольденбург университети менен кызматташуу келишимине кол коюлду. Эми бул аркылуу эки тараптуу тажрыйба алмашуу жүрүп, Кыргызстандагы дарыгерлер Германиядан билимин жогорулатууга мүмкүнчүлүк алат. Дайым эле баарын жардам берип, технический болбосо советтер менен акыл айтып, балдарга кандай болгула, мындай болгула деп, себеби менин бул жерде 5 кандидатым, бир доктор наук, өзүмдүн колумдан чыккан балдар, баардыгы мени билет, баардык сыйлайт, сестра, санитарка, баардыгы эле маган алардын өсүп өнгөнү өтө жакшы. Иштейтин жаштар баардыгы билимди, анан кийин баардыгы ынтасы жакшы да. Алдыга умтулуп бир нерсени бата алып кетсек дейт. Кыргыздын бактысына жаралып миңдеген адамдар даба тапкан гениалдуу хирург Иса Ахунбаевдин 110 жылдыгына арналган иш-чара муну менен чектелбейт. Ал өзү туулуп өскөн кичи мекени Ысык Көл облусунда дагы уланат. Андагы иш-чара вело жүрүш менен коштолуп, Ахунбаевдин эстелигине гүлчамбар коюу менен жыйынтыкталат. Наисбек Камилдинова, Бакыт Кошалиев, 5-канал.